Кыргыз Нефтегаз ачык акционердик коому мунай жана газ өндүрүүдө жогорку көрсөткүчкө чыкты. Буга мында түзүлгөн техникалык жаңы шарт жана кен бургалоочу аймактарынын кеңейгендиги чоң шарт түздү. Баткен облусунун жана Ош облусунун Алай райондорунан лицензия алынып, бургалоо иштери кеңейди. Буга кошумча Сузак районунда жаңарык участогунда бургалоо жумуштары уланууда, аталган аймакта газ өндүрүү аракети жүрүүдө. Былтыр баштаганбыз. Междуреченская деген участканы алганбыз Сузак районунда. Ошол жерде Кудай буйруса ошол жерден газ чыгып калган болсо биздин ушул Жалабад, Ош областтарын 20-30 жылга газ менен камсыз кылганга жетиштүү газ чыгыш керек деген божомолдун негизинде биз ошол буренен баштаганбыз. Кыргызстанда мунай өндүргөн жалгыз атамекендик өнөр жай ишканасы 2023 жылга салыштырмалуу өндүрүштүн эсеби 2 эсеге өскөн. Тактап айтканда, мунай өндүрүү боюнча 86 миң тонна, ал эми газ өндүрүү боюнча 14 миллион 397 миң метр куб аткарылган. Таза киреше 1 миллиард 345 миллион сомду түздү. Өндүрүш ишканасы облустун аймагында халктын социалдык шартын жакшыртуу багытында 2 спорт комплексин, 2 балдар бакчасын куруп берди. Нокин районунда 2000ге жакын калкты газ түйүндөрүнө туташтырууга шарт түздү. Президент өзү Садым Божоевичтин тапшырмасы менен заводду модернизациялоо планы ишке ашып жатат. Ал боюнча токтоло кетсек, бул жылдын башында бизде генподрядчик тандалып, ал генподрядчик менен заводду толук EPC контракты негизинде, то есть под ключ бүтүргөнгө келишимге кол коюлган. Азыркы ошол келишимдин алкагында алардын өкүлдөрү, алардын специалисттери бул жерде келип өзүнүн жумуштарын баштап, бүгүнкү күндө заводду модернизациялоо планы ишке ашып жатат. Завод модернизация болгондон кийин 2025 жылдын аягына чейин бизде немебиз бар болчу, уруксатыбыз ТРТСК өтүү боюнча. Азыр 2027ге узарттык, 2027ге буюрса заводубуз толук кандуу модернизация болуп бүтөт. Жакынкы күндөрү айы 95-92 үлгүсүндөгү сапаттуу күйүүчү май чыгарылат. Долбоору азыркы учурда иштелип жатат. Чет элдик инвесторлор менен сүйлөшүү жүрүп, 410 миллион долларлык келишим түзүлгөн. Мунайды кайра иштетүүчү заводунда модернизациялоо жумушунун алгачкы этаптары башталды. Но чийки нефти кайра иштетүү заводунда мен дагы бир топ жылдан бери эле иштеймин. Ошого бул жерде иштеген кызматкерлерибизге мындайча айтканда баардык шарттар түзүлгөн да негизинен. Мисалы биз мынул немелерди өтө чоң жетишкендиктерди 6 айдын биздин өзүбүздүн руководство айткандай эле 6 айдын пландарын ашыгы менен аткардык да. Өндүрүш өрт тартып баштады. Эгемендүүлүктүн 33 жылдык мааракесин отурлай, аталган ишкананын ийгиликтери арбын. Келечекке жаркын үмүт берип, мунай, газ өндүрүшү өсө баштаганы маалым. Пелса Бирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР, Жалал Абад облусунан.